Фитна кандай? Кээде адам баласы байлыкты жакшы көрүп, мал мүлкүн жакшы көрүп, Алланы унутуп калат да. Ушунун атын фитна деп коет. Берген затты унутуп калат. Берилген менен алек болуп, берүүчүнү унутуп калган, ушунун аты фитна деп. Алла эми ким кайсы нерседен бакыт издесе, Алла Таала ошол нерсе менен бактысыз кылат. Ман тааззаза бишайин дуналлах адаллаху Аллах. Алла Таала ошо менен кордойт, Алла Таала ошо менен жок. Ошон үчүн, туугандар, Алла Таала өзү ыраазы болуп берген дин бар. Жараткан Алла Таала сизге биздин жашообузду оңдош үчүн өзүнүн ыраазылыгын койгон, ыраазылыгын динге койгон.